Урматтуу достор, дагы бир жолу саламатсыздар. Биздин 4 күндүк турнебиз бүттү. Мына Азимут деген балыкчыдагы Азимут деген гостиницага келдик. Тим эле көл шал болуп, бүгүнкү күн жамгыр аябай жаап, эртең менен саат 10'da чыкмакбыз, 10'da жамгыр жаап туруп алды. Анан картаны карасак, бир 11'de басылат деген, бирок 11'de басылбайт. Анан айла жок чыктык. Şu Toray kırka gelgenge çeyin jamgır jaadı, timine şolok totup, ayabay. Kişine kıynalıp kaldık, no, eştek emes. En negizgisi geldik, 448 km boldu, bayağı biz anca mınça gastinçalarga barıp çıkkan us menen. Şu 4 günde, günne 110-120, de bugün 88 km jürüp geldik. Barı jakşı. Бир гана кичине тизе ооруп калат экен мына велосипедисттерди менен. Анан калгандарын чыдаса болот. Мен баарыңарга рахмат айтам. Көрөрман болуп, көптөрү жакшы сөздөрдү жазып, анан кийин өзгөчө мына жолдон баратканда көптөрү кол көтөрүп, учурашып, өздөрүнүн жакшы сөздөрүн айтып кетип атты. Баарыңыздарга чоң рахмат. Отуранда.